Саламатсыңарбы балдар? Физика предмети боюнча 10 класстар үчүн даярдалган кезектеги телесабагыбызды баштайбыз. Баарыбызга белгилүү болгондой эле, балдар, биз бүгүн эң акыркы өткөн главанын эң акыркы темаларын өтүп бүткөнбүз. Бүгүн биз жаңы главага кирмекчибиз. Жаңы глава, балдар, бул биз үчүн өтө маанилүү. Биздин күндөлүк жашообуз менен бул дагы өтө тыгыз байланышкан главалардан. Жана анын ичине камтылган бир нече күнүмдүк жашоо менен байланышкан темаларды биз бирдикте өтмөкчүбүз. Андыктан барыңар, дептер калемсаптарыңарды алып экранга жакыныраак отурушуңарды өтүнөмүн. Анда эмесе баарыбыздын маанайларыбыз жакшы болсо, келгиле. Биринчи адаттагыдай эле буга чейин өтүлгөн теманы бир сиресиге салып алалы дагы, андан соң жакшы сөз менен жаңы сабагыбызды баштайлы. Өткөн сабакта аморфтук жана кристалдык нерселер туурасында сөз кылганбыз. Аморфтук жана кристалдык нерселерге кайсы заттар кирердиги туурасында ажыратып караганбыз. Катуу нерселердин эрүүсү жана катуулануусу боюнча толук түшүнүп бергенмин. Кандай температурада нерсе эрисе, кайра ошол температурада ал өзү катууланардыгы туурасында толук түшүнүп алганбыз. Ошону менен бирдикте катуу нерселердин касиетин изилдөө боюнча бир нече жергиликтүү окумуштуулардын илимий изилдөөлөрү, деги эле ушул биздеги Кыргыз Улуттук Илимдер Академиясынын аткарган иштери туурасында биртке сөз кылып бергенмин мен силерге. Азаматсыңар балдар, мен ойлоймун, өткөнкү сабакта берилген темалардын дээрлик көпчүлүгүн жакшылап өзүбүзгө өздөштүрүп ала турган болчу болсок, ошол жерде өткөн темалардын дээрлик көпчүлүгүн, балдар, биз эмне кылабыз? Күнүмдүк жашообузда пайдалана алсак жана колдоно алсак, мынакей ошол бизге билим болуп эсептелинет. Азаматсыңар балдар, демек бул буга чейин өтүлгөн темаларды кайталап алдык. Эми келгиле, ушуга чейин өтүлгөн темалардагы математикалык түрдөгү бир нече формулалар менен да таанышканбыз. Ошол формулаларды пайдаланып, мен силерге маселе чыгарып берейин. Биргеликте чыгаралы, албетте жазып отурабыз. Биринчи алгач эмне кылышыбыз керек? Маселенин шартын окуп түшүнүшүбүз керек. Анда кеттик окуйлу. Суунун беттик тартылуу коэффициентин аныктоо үчүн тешигинин диаметри 2 мм болгон тамчылаткыч пайдаланылган. 40 тамчынын массасы биригип келип 1,9 грамм болгон. Ушул маанилер боюнча суунун беттик тартылуу коэффициенти канчага барабар болгон дейт. Анда кеттик, эми жазалы. Берилди. Ошол жерде тамчылаткычтын диаметри 2 мм экен. Миллиметрди эмнеге айландырабыз? Метрге айландырабыз. Анда 2 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасына метр болот экен. Ал эми тамчылаткан тамчынын саны 40 дейт, Жана ал жерде ошо баары тамчы биригип келип, ал канчаны түзүптүр? 1,9 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасына килограммды түзгөн экен. Эми биз табышыбыз керек экен ошол жердеги тамчынын тыгыздыгын дейт. Анда сигма барабар L бөлүнгөн F деген форманы жазабыз бул жерден. Ал жерден F'тин маанисин коебуз. F барабар болот бул M көбөйтүлгөн J'га, M ошол тамчынын массасы, Ж ошол тамчынын эркинчи ылдамдануусу болуп эсептелинет. Бул жерден кайра L'дин маанисин коебуз. L барабар болот 2πr'ге. Туурабы? Узундугу, Эми бир тамчынын массасын, эгерде биз ошол жерде бир тамчынын массасын N бөлүнгөн M болгондуктан, анда биз ордуна коюп чыгат экенбиз бул жактан сигма барабар 2πrn бөлүнгөн mj. Формуланын баары кайдан келгендиги жөнүндө мынакей жогору жагынан баштап карап чыксаңар эле түшүнөсүңөр балдар. Эмесе келгиле эми чыгарып баштайлы. Сигма барабар 1 мына m массасын койдук. 1,9 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасы көбөйтөбүз 10го эркин түшүү ылдамдануусуна метр квадратына көбөйтөбүз. Ал эми 6,28 мынакей 2πr деп атат, П'дин мааниси 3/14 да мынакей ошол экен 2ге көбөйтсөк 6,26 көбөйтөбүз ал санды 2 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасына, тиги жерде 2 деп турат, 2 диаметри жаздык. Ал эми аны бөлөт экенбиз 2ге жана көбөйтөбүз 40ка. Бул тамчынын саны. Анда 2 көбөйтүлгөн 19 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасы, аны бөлөт экенбиз 6,28 көбөйтүлгөн 2 көбөйтүлгөн 10 - 3 даражасы жана ошондой эле 40ка. Эми көбөйтө турган болсок, бул жерден кыскартууларды кыскартып салабыз. 2 менен 2 жоюшуп кетет бул жерден. 2 менен 2 жоюшуп кеткенден кийин эле 19 көбөйтүлгөн
1,9 көбөйтүлгөн 10⁻³ даражасы жана ошондой эле 6,128 көбөйтүлгөн 10⁻³ даражасы көбөйтүлгөн 40 болду. Анда бул жерден ушул жерде -3 даражалар жоюшуп кетет дагы. 19 бөлүнгөн 251 келип чыкты. Эми ушул жерден бөлө турган болчу болсок, анда 0,175 метр бөлүнгөн ньютон келип жатат экен. Мен алдынан силерге түшүнүктүү болуш үчүн анакей бирдиктерин жазып койдум. Мен бул жерден эми бирдиктерин жазып койдум. Анда эмесе келгиле жообун көрөлү. Демек, суунун беттик тартылуу коэффициентин аныктоо үчүн тешигинин диаметри 2 мм болгон тамчылаткыч пайдаланылса, 40 тамчынын массасы 1,9 грамм болсо, ушул маанилерди боюнча суунун беттик тартылуу коэффициенти көрсө 0,175 ньютон метр бөлүнгөн ньютонго барабар экен. Манакей жообу. Азаматсыңар. Келгиле эми кийинки маселеге өтөлү. Көлөмү 6 см куб болгон идиште ички диаметри 1 мм болгон түтүктөн суу тамчылап түшөт. Бул идишти толтуруу үчүн 20 градус Цельсий кезинде канча тамчы тамган болот? Берилди. Нью барабар 6 см, В барабар 6 см куб. Аны айландырабыз эмнеге? Метр кубка айландырабыз. Демек, 6 көбөйтүлгөн 10⁻6 даражасындагы метр куб болот. Диаметри 1 мм, аны айландырабыз 10⁻3 даражасына метр. Суунун тыгыздыгы 1000 метр куб бөлүнгөн килограмм. Билебиз муну, таблицадан карайбыз муну. Ал жердеги градус болсо 20 градус Цельсий. Ошол жердеги суунун беттик тартылуу коэффициенти эмеле эсептедик. Мынакей 0,1073 метр бөлүнгөн ньютон. Эркин түшүл дамданысы 10 метр секунда квадрат. Эми ушул жерден табат экенбиз. Ошол жердеги суунун тамчынын санын дейт, канча тамчы тамгандыгын. Анда сигма барабар L бөлүнгөн F жанагындай эле. Бул жерден ошол жердеги сигмабыз эмне болот? Жанагы эле формула экен. Мынакей M көбөйтүлгөн J бөлүнгөн 2πrn. L барабар болчу барыбызга белгилүү болгондой эле 2πrге, J болбочу болсо L барабар болот экен 2πd бөлүнгөн 2 барабар π көбөйтүлгөн d-га. Анда биз жазат экенбиз, бул жерден жогорудагы нерселердин баардыгын барабардап келип жаза турган болчу болсок, анда сигма барабар m көбөйтүлгөн j бөлүнгөн n d көбөйтүлгөн n. Эми ушул жерден бир тамчынын массасы жогоруда айткандай эле n бөлүнгөн m болсо, анда ал жердеги ошол жердеги тамчынын массасы бул ошо ро көбөйтүлгөн v-га барабар. Демек, бул ошо эки сигма барабар болот экен суюктуктун тыгыздыгына. Анда сигма барабар P, V көбөйтүлгөн J жана ошондой эле бөлүнгөн P, D көбөйтүлгөн N. Эми ушул жерден N'ди таба турган болчу болсок, анда N барабар P көбөйтүлгөн ню көбөйтүлгөн J бөлүнгөн P көбөйтүлгөн D көбөйтүлгөн сигма болду. Эми келгиле ордуна коюп чыгаралы. Тыгыздыгы 1000 метр куб бөлүнгөн килограмм. 1000 көбөйтөм 6 көбөйтүлгөн 10⁻6 даражасына көбөйтөбүз 10 метр квадратка турабы, метр секунда квадрат бөлүнгөн метрге эсептегенде бул ушу эркин түшүл дамданысы 10 деп алганыбызда. Анда 3,14 бул пинин мааниси, аны көбөйтөбүз 10⁻3 даражасына жана андан чыккан санды көбөйтөбүз 0,1073гө эсептегенде бул ошол суунун беттик тыгыздыгы. Анда 6 көбөйтүлгөн 10⁻2 даражасы көбөйтүлгөн 10⁻3 даражасы бөлүнөт экен 0,229га. Бул жердеги бул экөө бири-бири менен кыскарышып кетет дагы. 60 бул жакка өтөт. 60-ты бөлөт экенбиз 0,229га бөлө турган болчу болсок, анда чыгат экен 262 жыл болот экен. Демек балдар, мынакей бул жерден бул кыскарып кетти, бул менен бул кыскарып кетти дагы эле. Ошол жерден ньютон кыскарат да, метр ньютон калат. Бирок балдар тамчынын бирдиги жок. Анда көлөмү 6 см куб болгон идишке ички диаметри 1 метр болгон түтүктүн суу тамчылап түшөт. Бул идишти толтуруу үчүн 20 градус Цельсий кезинде канча тамчы тамган болот дейт. Көрсө жообу 262 тамчы тамган болгон экен. Азаматсыңар балдар, мынакей бул чыгарылган маселелердин бардыгы биз өтүп бүткөн главадагы негизги делинген формулаларды пайдалануу менен мен силерге маселе чыгарып бердим.
Мен бүгүнкү сабагымды бул жакшы сөз менен баштагым келди. Билим адам жанына чындыктын үрөнүн себүүчү курал дейт, деп Каменский айткан экен. Демек балдар, билим ар дайым биз менен болот. Ал жана ошондой эле биздин жаныбызда чындыктын үрөнүн себүүчү негизги дегилинген курал. Биз канчалык деңгээлде билимге ээ болсок, ошончолук деңгээлде эң күчтүү курал менен жүргөн болот экенбиз. Азаматсыңар, мен ойлоймун силерде билимиңер бар жана ошондой эле эң негизгиси чындыкка үйрөнгөн жакшы инсандар болуп калыптанып жатасыңар деп ойлоймун. Андыктан баарыңарга билимдүү болушуңарды каалаймын. Келгиле эмесе бүгүнкү жаңы темабызды баштайлы. Бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы электродинамика эмнени окутат? Элементардык заряд нерселерди зарядтоо. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө электродинамиканын негиздери жана ошондой эле электростатика бөлүмүнө тактап айтканда 12-глава боюнча толук түшүнүктөрдү алабыз. Элементардык заряд эмне экендиги жөнүндө жана нерселер зарядтоолордун физикалык маанисин окуп үйрөнөбүз. Демек балдар, мынакей, бүгүнкү сабагыбыз абдан кызыктуу болот. Андыктан баарыңар дептер калем саптарыңарды жакшылап дайындап, экранга чукулураак отурушуңарды дагы бир жолу суранамын. Себеби балдар, биз жаңы главага кирип жатабыз. Мына бул главада биз ушу күнүмдүк жашообузда пайдаланып жаткан электр энергиялар, электр токтору жана электр тогу менен иштей туручу бир нече приборлор, куралдар, мына ушулардын иштөө шарттарын, алардын физикалык маанилерин жакшылап түшүнөбүз. Демек балдар, мен айтам, дагы бир жолу кайталап силерге, бул глава биздин жашообуз менен абдан тыгыз байланышта. Ошондуктан бардык сабактарга активдүү катышууну аракеттенгиле. 8-класстын физика курсунда электр кубулуштарынан баштаган элек. Ошондуктан адегенде биз электродинамика бөлүмү эмнени окутаардыгын түшүндүрүп баштайлы. Бөлүмдүн аты эле байкалып тургандай, сөз электр зарядына ээ болгон бөлүкчөлөрдүн өз ара аракеттенишүүлөрү жана кыймылы менен аныкталуучу процесстер жөнүндө экендигинде. Мындай өз ара аракеттенишүү электродинамикалык аракеттешүү деп аталат. Мындай өз ара аракеттенишүүнүн табиятын окутуп үйрөнүү биздин физиканын бирден бир фундаменттүү түшүнүктөрүнүн бири болгон электромагниттик талааны да билүүгө алып келет. Электродинамика бул зарядталган нерселердин же бөлүкчөлөрдүн өз ара байланыштары, иш жүзүнө ашырылуучу материянын өзгөчө түрү болгон электромагниттик талаанын касиеттери жана закон ченемдүүлүктөрү жөнүндөгү илим болуп эсептелинет. Дептерлерибизге жазып отурабыз. Электр динамиканын өнүгүшүнө биринчи илимий изилдөөлөрүн жүргүзгөн Англия окумуштуусу Джеймс Максвелл Гюгенс анын практикада кеңири пайдаланып, радио берүү, кабыл алуу ишке ашырган орус окумуштуусу Александр Попов жана башкалар көптөгөн окумуштуулар болушкан. Электромагниттик кубулуштардын практикада сансыз көп колдонулуштарда жер жүзүндөгү элдин турмуш шартынын өзгөрүшүнө алып келген. Мисалы, электр тогунун радио, телевидение, телефон жана башка байланыштарсыз цивилизацияны элестетүү кыйын. Ошондуктан бул бөлүмдүн окутулушу адам баласынын өсүш цивилизациясына үчүн эң керектүү жана анын окутулушу зарыл маселелердин бири. Бул экранда көрүп турган окумуштуулар ушул электродинамикага өз салымын кошкон улуу окумуштуулар болуп эсептелинет. Нерсе электрленди же зарядталды дегенди кандай түшүнөсүңөр деген суроону балдар. 8-класста эгер бир нерсе сүрүлгөн нерсеге кагаздын майда бүртүкчөлөрүнүн өзүнө тартса, анда ал электрленген болот деп жооп бере элек. Эми бизде ал жооп канааттандырбай калды. Ага жооп берүү үчүн биз нерсенин эң майда бөлүкчөсү болгон атомдун түзүлүшүнөн баштайбыз. Мынакей, атомдор оң зарядталган ядродон, протондордон турат. Аны терс зарядталган электрондор айланып жүрөт. Экранда көрүп турабыз, мынакей, ядро, протон, бул оң заряд, нейтрон зарядсыз бөлүкчө, электрон терс заряд,
Эми bir электрондун заряды элементардык заряд деп аталат. Ал 1,6 көбөйтүлгөн 10⁻⁹ даражасындагы кулонго барабар. Эгер атомдогу протондордун саны электрондордун санына барабар болсо, анда нерсе электр нейтралдуу деп аталат. Түшүнүп жатабыз аныктамаларга? Эгер дейт, ошол жердеги атомдордун протондордун саны электрондордун санына барабар болуп кала турган болсо, анда биз аны электр нейтралдуу деп атайт экенбиз. Элементардык заряд боюнча өзүнүн илим ишин жүргүзгөн Эрнст Резерфорд англиялык физик, Лондондун кароол мүчөсү, академик. СССРдин Илимдер академиясынын жана көптөгөн башка академиялардын ардактуу мүчөсү, атомдун түзүлүшү жана радиоактивдик процесстерди окуп үйрөнгөн. Атомдун ядросун биринчи болуп ажыраткан окумушту. Бул 1871 жана 1937 жылдар аралыгында жашап өткөн Эрнст Резерфорд болгон. Эгер атомдуу электрондор протондордун санына барабар болсо, анда нерсе электр жагынан нейтралдуу, башкача айтканда, зарядка ээ эмес дейбиз. Ал эми кандайдыр бир себептер менен ошол тең салмактуулук бузулса, анда нерсе зарядталган деп эсептейбиз. Ошол протон электрондордун барабардыгынын бузуусу, башкача айтканда зарядтоонун жолдору түрдүүчө. Сүрүү, тийгизүү, жакындатуу. Мисалы, сүрүүдө бир нерседен экинчи нерсеге зарядталган бөлүкчө өтөт. Кайсы нерсе электрон көбүрөөк өтсө, ал терс, ал эми электрону жетпей калганы оң заряд дейбиз. Мынакей, бул жердеги экрандагы анимациялар бул зарядтардын, элементтердик зарядтардын алып жүрүүсүнө мисал болуп бере алат. Мынакей, бир электрон 1,6 көбөйтүлгөн 10⁻⁹ даражасындагы кулонго барабар болуп эсептелинет экен балдар. Ошол протон жана электрондор элементардык заряд деп аталат. Элементардык заряд деп эмнени айтабыз десе, протон жана электрондор элементардык заряд деп аталат деп жооп берсек болот экен. Жүргүзүлгөн тажрыйбалардын негизинде окумуштуулар нерселердин заряддарын эки түрүн оң жана терс деп белгилешкен. Шарттуу түрдө эбонит таякчасынан жүнгө сүргөндө эбонитте пайда болгон зарядды терс, ал эми айнек таякчасын жибекке сүргөндө айнекке пайда болгон зарядды оң деп кабыл алышкан. Электр заряды дискреттүү бою, башкача айтканда зарядталган нерсе элементардык заряддардын бүтүн сан чоңдугуна ээ. Кийин 19-жылдын акырында электрон ачылгандан кийин Резерфорд атомдун планетардык моделин бергенден кийин гана электрон терс зарядталган, протон оң зарядталган элементардык бөлүкчөлөрдөн деп эсептелишкен. Окумуштуулар көптөгөн тажрыйбалары бир аттуу заряддар түртүлүшөт, түрдүү аттуу заряддар тартылышат деп аныкташкан. Оң заряд шарттуу түрдө кошуу белгиси менен белгиленет, терс заряд шарттуу түрдө кемитүү белгиси менен белгиленет. Эгерде терс заряд менен терс заряд бири-бирине жакындата турган болсо, анда ал учурда түртүлүшөт. Жана ошондой эле оң заряд менен оң зарядда жакындата турган болсо, анда да түртүлүшөт дейт. Ал эми кайсы учурда тартылышат экен алар? Оң заряд менен терс заряд бири-бирине жакындаган учурда гана тартыла алышат экен. Нерселердин зарядталгандыгын же зарядталбагандыгын электроскоп деген куралдын жардамы менен, ал эми заряддын берилген саны электрометр деген куралдардын жардамы менен аныктай алабыз. Электроскоп жана электрометр бул сүрөттөгүдөй абалда болушат. Эгер электроскоптун баракчалары же электрометрдин жебеси чоң бурчка кыйшайса, анда нерсенин электрленүү даражасы чоң жана тескеринче болот. Электр заряддарын бар экенин аныктоочу электроскоп же электрометр деп аталат бул куралдар. Бул электроскоп, мына электрометр экранда көрүп турабыз. Грек сөзү скопео байкайм, грек сөзү метро өлчөйм дегенди түшүндүрөт балдар. Демек байкайм жана өлчөйм деген сөздөрдөн келип чыккан экен бул сөздүктөр. Келгиле, анда эмесе бышыктоо үчүн суроолорго жооп берели. Bir электрондун заряды элементардык заряд деп аталып, ал
канчага барабар? A'сы Q барабар 1,6 көбөйтүлгөн 10⁻19 даражасындагы кулонго. Б'сы Q барабар 1,7 көбөйтүлгөн 10⁻19 даражасындагы кулонго. Б'сы Q барабар 1,6 көбөйтүлгөн 10⁻18 даражасындагы кулонго барабар болсо, Г'сы 1,6 көбөйтүлгөн 19 даражасындагы кулонго барабар дейт. Анакей, кайсынысы болушу мүмкүн? Жообун чыгаралы. Жообу 1,6 көбөйтүлгөн 10⁻19 даражасында кулонго барабар экен, азаматсыңар. Эгер атомдогу протондордун саны электрондордун санына барабар болсо, анда нерсе суроону толуктайт экенбиз. Заряд нейтралдуу деп айтылат. Нерсе электр нейтралдуу деп аталат. Нерсе заряддалды деп аталат. Нерсе заряддалган жок деп аталат дейт. Жакшылап ой жүгүртүп түшүнөбүз. Эгер атомдогу протондордун саны электрондун санына барабар болсо, анда нерсе жообун чыгаралы. Электр нейтралдуу деп аталат экен. Азаматсыңар. Кийинки суроого өтөбүз. Протон жана электрондор кандай заряд деп аталат? Нейтралдуу заряд, терс заряд, оң заряд, элементардык заряд. Протон жана электрондор кандай заряд деп аталат? Нейтралдуу заряд, терс заряд, оң заряд, элементардык заряд. Жообун чыгаралы. Туура, элементардык заряд деп аталат. Кимдер туура тапса, куттуктаймын. Кане экранда көрүп, экрандагы заряддардын шарттуу белгиленишине карата жооп берели. Бул учурда түртүлүшөт, тартылышат, аракеттенишет, аракеттенишпейт. Оң заряд менен оң заряд турат, терс заряд менен терс заряд турат. Түртүлүшөт, тартылышат, аракеттенишет, аракеттенишпейт. Азаматсыңар, бул учурда түртүлүшөт. Себеп дегенде булардын уюлдары бири-бирине барабар болуп калып жатат. Андыктан биз аларды түртүлүшөт деп айтабыз. Азаматсыңар, жогоруда мен берген суроолордун дээрлик бардыгына туура жооп бердиңер деген ойдомун. Анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы. Бүгүнкү сабагыбыздын жүрүшүндө биз балдар электродинамика эмнени окутат туурасында толук түшүнүк алдык. Деги эле электродинамиканы биз эмне максатта окуп үйрөнүшүбүз керек экендиги жөнүндө анча-мынча болсо да түшүнүктөргө ээ болдук. Элементардык заряд, кандай заряддар экендиги туурасында, электр заряддардын түрлөрү, алар кандай уюлдарга ээ экендиги жөнүндө жана ошону менен бирикте электроскоп жана электрометр туурасында толук түшүнүк алдык. Электроскоп жана электрометрлердин физикалык маанилери, алар деги эле биздин күндөлүк жашообузда кандай максатта колдонулардыгы туурасында толук түшүнүк алдык. Анда эмесе балдар, үйүбүзгө тапшырма балдар. Физика 10 классыбыздын 12 главасындагы эң биринчи делиңе жаңы алгачкы темасын бүгүн мен силерге өтүп бердим. Кошумча ушул 10 класс китебинен жана ошондой эле интернет булактарынан дагы өз алдыбызча билимдерге ээ болуп коюуну унутпайбыз. Демек балдар, кийинки сабагыбызда мен мынакей ушул темалар боюнча кайрадан силерге бышыктап, дагы да болсо түшүндүрүп бермекчимин. Кийинки сабагыбыздан көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.